Анда эмесе акын болуп уланайын, араңарда туруп алып кубанайын. Дин үчүн мээнетти кылып жаткан устаздарга ырларды чыгарайын. Адамзатты жакшылыкка тартасыңар, акыйкат чындык үчүн кам пикирге батасыздар. Умар, Максат, Ильяс, Ахмат устаздарым, баян айтсаң, абдан укмуш айтасыңар. Напсилерин адамзат жеңе берсин, Аллахым жакшылыгын бере берсин. Сиздер айткан баяндан, мээнеттерден жалпы эл жакшы ислам динге келе берсин. Акыйкатты жашырбай сүйлөйлүчү, Аллахтан эч үмүттү үзбөйлүчү. Бул дүйнө тез эле өтүп кетет, баардык элди жакшылыкка өндөйлүчү. Жараткандан күн сайын суранамын, жашмын да дагы алга уланамын. Илибизге, динибизге кызмат кылган устаздарды көргөн кезде кубанамын. Адамзаттын аалымдарды баалап жүргөн, акыйкатты ар убакта тандап жүргөн Рустам байке, өзүңүзгө айтарым, устазды жакшылап карап жүргөн. Ай менен күндөй болуп жайнап жүргөн, ары бери жактарды пайлап жүргөн. Кээ бир кезде газды катуу баспастан машинаны жакшыраак айдап жүргөн. Эл ичинде бийик болсун урматыңыз, жакшы экен байкасам сыпатыңыз. Аллах Таала кыяматта сообун берет, эң жакшы устазга кылган кызматыңыз. Саламат деген байекем нурдуу жүрөт, ар убакта дин үчүн камдуу жүрөт. Солто деген инисине жардам берип, эмне керек иничек деп жандуу жүрөт. Жүрөгүнө ыймандын нуру толсун, башына бак-кубат, бакыт консун. Мен үчүн, дин үчүн кызмат кылган иштеринен Аллах Таалам ыраазы болсун. Буюрса жакшылыктар толот экен, башына улуу бакыт конот экен. Устаздар, дуа кылып коюңуздар, байекем жакында перзенттүү болот экен. Ошо эме, көп эле сүйлөбөйүн, ыр менен жамандыкка үндөбөйүн. Кээ бир кезде ар кандай учур болот, жаштарды бузук жолго күйлөбөйүн. Буюрса кам пикирге батайынчы, көп сүйлөдүм, андан мен качайынчы. Сиздердин дуаңыздар мага тийип, динге бир пайдалуу ыр жазайынчы. Ар убакта алга карай жылыңыздар, эч убакта кетпесин сыныңыздар. Элибизге ыр менен кызмат кылам, мага дагы дуаны кылыңыздар. Аллахка өтө жакын кул бололу, ааламга жанып турган нур бололу. Ушул жерде бир болгондой, туугандарым, бейиштин төрүндө да бир бололу. Амин, амин. Көп сүйлөп койдум.